Ассалому алейкум. 8 ноябрь 2020 жыл. Биз бул чыгарылышта сиздерге, туугандар, жалаң чет өлкөдөн свежий келген унааларды тартып көрсөтөбүз. Анын ичинде германский, япошка, корейский унаалардын баарын көрсөтөбүз, туугандар. Toyota Camry, баасы 14 800 доллар, 0555 71 79 84. Жылы 2015, 2.5 объем. Брат, эметип койчу, брат, бир Honda Aria бар, брат, Fit. 3-2, срочно. 2004, 1.5. Урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, азыр унаа өзү жок, кетиптир уже, бирок айтышып атат, унаанын ээси Honda Fit Aria үлгүсүндөгү автоунаа срочно сатылат дейт. Баасы канча? 3-2, срочно. 3200 доллар, срочно сатылат. Телефон номерди айтып коюңуз. 0707. 0707. 33. 33. 77. 77. 99. 99. Туугандар, 2004 жылкы. Жылы 2004, ушул айтылган телефон номерге байланышка чыгыңыздар. Седан, Honda Fit'тин седаны дейт. Аха, макул. 1.5 объем экен, туугандар, Fit'тин объему. Биз улантайлы, туугандар. Toyota RAV4 кызыл түстө, кышкы дөңгөлөктөр, 11 600 доллар, 0550 06 64 40. Жылы 2010, коробка автомат. Азыркы Honda Fit Aria'нын ээсин айтты, суранышып калды. Анан ошого ошентип тартып чыгарып бергенге туура көрдүм. Toyota Highlander, американец, 15 900 доллар, 3.5 объем, жылы 2008. Пробег 146 000 километр. Toyota Camry свежий келген. Жылы 2014, 2.5 объем, 12 800 доллар. 0702 77 11 11. Коробка автомат. Туугандар, свежий келген унаа абдан көп бул жакта. Америкадан келген, Германиядан келген, Европадан келген унаалар абдан көп, бирок көпчүлүк бөлүгү баасын келишим баада деп жазыптыр. Ошондуктан мен тартпай эле койгонду туура көрдүм. Азыр мен эми Кыргызстандагы эле унааларды тартам, туугандар. Свежий келгенби бул? Toyota RAV4 каяктан келди? Американец, 2015 жылы чыгарылган, 2.5 объем, баасы 17 500 доллар. 0702 77 11 11. 820 000 километр пробег. 83 000. 83 000 километр. 83 000 миль. 83 000 майл, туугандар. Булар баасы канча? Булар баасы, туугандар, 16 500 доллар. Коробка автомат. Toyota Camry 50 свежий келген, 2014 жылы. Так, 12 000 доллар, 0702 77 11 11. Телефон номери, 2.3 объем. 2.5. Объем 2.5 пи? Объем 2.5. Бир аз маркер менен жазганда, туугандар, даана жазылбай калат. Бул ачыкпы, байке? Салонун тартып көрсөтөлү. Бул дагы американец, туугандар. Черный кожаный салон. Мун канчага бересиз, байке? 12 000 доллардан түшөсүзбү же ошол болор баасы? Болор 12 000 доллар, туугандар. Toyota Camry свежий келген, элүүнчү кузовдагы, 11 900 доллар, 0707 53 03 24. Коробка автомат, 2014 жылы чыгарылган. Каяктан келди? Американец. Ачыкпы? Монитор, коробка автомат, черный кожаный салон. Toyota RAV4, 0552 82 09 59, баасы 24,5 миң доллар. Абалы эң жакшы, туугандар. BMW X5, полный электропакет, кожаный салон. Так, баасы 8900 доллар, 0554 81 89 89 телефон номери. Черный кожаный салон, туугандар. Subaru Outback, 2.5 объем, жылы 2010, 9300 доллар, 0507, 0507 мененби же 0502? 0507 01 00 20. Баасы 9300 доллар. Булар баасы канча ошондо? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр, э? Андыктан айтылган номерге чалыңыздар. Lexus 460, 2010 жылы, 29 000 доллар, 0703 13 22 24, 4.6 объем, кожаный салон. Subaru Outback, 8,5 миң доллар баасы. Так, бизге 2.5 объем, телефон номер. Эки бир адамдыкы. Бул эки Subaru Outback бир адамдыкы, 0507 01 00 20 телефон номерине чаласыздар. Honda CR-V, жылы 2009, 2.4 объем, 14 100 доллар, 11 100 доллар, 0702 11 88 88, коробка автомат. Toyota Prius срочно сатылат. 15 700 доллар, 0705 76 77 67. Жылы 2016. Toyota Camry 50, 2014 жылы, 2.5 объем, 13 000 доллар, 0722 22 12. Коробка автомат. Lexus RX 300, кожаный салон, газ, бензин, 6000 доллар, 0551 33 33 76, жылы 2001, кара кожаный салон, коробка автомат. Булар баасы канча, байке, Lexus'тун? 5800. 5800 доллар. Mercedes-Benz 124, баасы 6200 доллар, 0557 555 516. Бир кожоюн, жылы 2007, жылы 94, туугандар, кечиресиздер. Toyota Avensis. 0707 73 04 03 телефон номерине байланышасыздар. Баасы 9000 доллар, 2009 жылы. Расход 5 литр. Салам алейкум, байке. Канча болор баасы? 9. 9000, э? Андан түшпөйсүзбү? Түшүрөбүз, конечно. Түшүп бересиз, э? Скидка болот. 9000 доллар, туугандар.